Урматтуу Москва шаарындагы жалпы мекендештер, сиздер үчүн жагымдуу жаңылык. Жердештер, боордоштор даамдуу тамактан даамсызсын деп, атайын сиздер үчүн «Найман» аттуу чайкана ачылды. Жакындарыңыздар менен биргеликте келип, даамдуу тамактанып же болбосо жакшылык кечеңизди бизде өткөрсөңүз болот. Кайталангыс даамдуу тамактар бир гана «Найман» чайканасында. Дареги: метро Медведково, Полярная, 33. Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Бүгүн биз Адахан Мадумаров буга чейин эмне иш кылды дегендерге сегиз факт менен жооп беребиз. Биринчи факт. Адахан Мадумаров түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин төрага орун басары болуп иштеп турган убакта Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын Түрк кеңешинде демилгелеп, аны өткөрдү. Азыр брендке айланып, Кыргызстанды көчмөндөр маданиятынын борбору катары таанышууда. Бирок көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө ошол убактагы чоң чиновниктер каршы чыгып, Мадумаровго: «Эмне, бизде кайдагы бир жапайы оюндар менен бүт дүйнөгө уят кылгыңыз келип жатабы?» – деп катуу сынга алышып, оюнду өткөрүүгө тоскоолдук кылышкан. Экинчи факт. Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп иштеп турган убакта Кыргыз Республикасынын диний ишмерлерин, муфтият, казыят жана башка кызматкерлерди арабтын, Пакистандын кийимдерин эмес, кыргыздын улуттук кийимдерин кийсеңер деп милдеттендирилген. Ага чейин дин кызматкерлеринин бирдиктүү формасы жок эле. Үчүнчү факт. Кыргыз Республикасынын социалдык блок боюнча вице премьер министри болуп турган убакта мектептерде акча чогултуу маселесин жокко чыгарган. Башталгыч класстын окуучулары үчүн бекер ысык тамак уюштуруу сунушун киргизген. Окуу методикалары жыл сайын жаңыланып турган. Ошондой эле жаңы төрөлгөн наристе 5 жашка чыкканга чейин эмденүү мамлекеттин эсебинен бекер алуусуна шарт түзгөн. Жашы 74төн жогору болгон пенсионерлер дагы мамлекеттин эсебинен дарылануусуна мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Төртүнчү факт. Жогорку Кеңештин төрт жолку депутаты болуп тургандагы Адахан Мадумаров жазган мыйзамдар. Жер кодексинин сегизинчи беренесине революциялык өзгөртүүнү Мадумаров жазган. Ага ылайык, бай адамдар жерди сатып алып, карапайым калкка арендага берүүсүнө тыюу салынган. Жерге болгон 11 салыктын түрүн кескин түрдө азайтып, жер үчүн, суу үчүн жана социалдык фонд үчүн гана салык төлөнө турган болгон. Туура, Мадумаров суу чыгарып же жол салып бере алган жок, бирок ал мыйзам жазган. Ошол салык кылып берилүүчү акчалар элдин өзүнүн чөнтөгүндө калып жатат. Бешинчи факт. Мектепти ата энелердин эсебинен оңдоп түзөө иштерин токтоттурган. Алтынчы факт. Батыр эне болууну 10 баладан тогуз балага, андан жети балага түшүргөн мыйзамдын автору Адахан Мадумаров. Жетинчи факт. Мадумаров депутат болуп турганда көптөгөн мектептерди курдурган. Социалдык фонддун ишин дээрлик 10 жыл бою түптөп, ошого тиешелүү мыйзамдардын автору болгон. Эмгек, жер кодексине чоң салым кошкон. Кезинде элге, мамлекетке пайдалуу болгон мыйзамдарды эң көп жазган. Сегизинчи факт. Анан да кээ бирлери бакиевчи дешет. Туура, бакиевчи. Кыргызстанда ким бакиевчи эмес? Бирок Мадумаров бийликте туруп, бийлик менен күрөшкөн. Ага мисал, 2010-жылы февралда Бакиевке: «Арабаны аттын алдына коюп алып чаап баратасыз, абайлаңыз, жакында кулап түшөсүз», – деп катуу эскерткен. Ошол эле ЦАРИинин түзүлүшүнө, Максим Бакиевдин ал агенттикке башчы болуп келишине, Бакиев өткөргөн конституцияны өзгөртүү референдумуна караманча каршылык көрсөткөн. Өкүлү дагы, анан жанакы сиздин отделиңиздин башчысы дагы бул жерде. Эми кудай сактасын да, чет өлкөдөн бирөө катышып отурган болсо, кыргызым айланайын, аман бол ушундай жигиттер менен иштеп жүргөн деп батасын бергенден башка эч нерсе дебейт. Эч бир да бир депутаттын суроосуна толук канааттандырарлык жооп ала алган жокпуз. Бул эмне деген сөз да? Шашылыш болуп калды. Варианты кимде? Булар кыргыздын бир баягы тагдырына кайдыгер, кыргыздын келечегине кайдыгер, өзүнүн кара курсагы менен өзүнүн баягындай толбой аткан, тойбой аткан напсисинин кулу. Буларда кызыкчылык деген жок. Сүйлөп аткан сөздөрүнүн анча мынчасын угуп атам, көрүп атам мен. Мадумаров бир кезде 10 ай, 10 ай вице премьер болуп иштеп койгон экен. Ушул кезге чейин артынан ыркырашат, эмне кылып койдуң деп. Боронов 10 жылдан бери жүрөт, 10 жыл. Бирөө да сурабайт эмне кылып койдуң деп. Эмне үчүн? Кандай дейсиз? Себеп, ал жигит коркунучсуз, бийликке коркунучу жок. Жүрө берет мындай, эт менен чегдин ортосунда жүргөндөр жүрө беришет. 10 ай Мадумаров бир жерде иштеп койсо, 10 жылдан бери кыйкырып атат, эмне кылып койду? Төрт жолу депутат болуп, төрт тыйын деген пайда көрбөптүрмүн. Ошону ошол эл айтып атат. Өзүнө өзү пайда кылбаган элге пайда кылмак белет. Ушул коом. Бирок бул коомдун алдында тазалык үчүн эмес, Алланын алдында тазалык үчүн иштеш керек. Төрт жолу депутат болуп, ушул күнгө чейин Мадумаровдун мыйзамдары кыйшаюусуз иштеп атат, айрыкча социалдык тармакта. Анан бийликте болдуңуз. Бийликте болгондо анан макул, 10 ай вице премьер болуп турмун, бир жыл госсекретарь болуп турмун. Ал жактан бул жака, бул жактан ал жака эле көчүрүп отурган болсо, 8 айда, 7 айда эмнени жасайсың? Тапкан эле ушул бийликте отурбадыңыз беле? Ооба, ошол жерде отуруп да күрөшүп отурдук биз. Жарабай турган болгондон кийин бийлигиңди да, байлыгыңды да кошуп тартып ал деп басып кеткен кишибиз. Жакшы адамдар жашоого жаратылган, жалын кечип, жалыкпай бара турган, жарык өчпөй жашоого үмүт берип, Жараткандын сыйлыгын ала турган, ала турган жакшыларды ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлычы, жолдорунда ансыздан азабы көп, жок дебесе жылуу сөз арнайлычы. Жакшы адамдар жаз экен көңүлдөргө, жакшы адамдар аз экен өмүрлөрдө, жакшылардын кадырын кеч билебиз, жылдыз болуп асмандан көрүнгөндө, көрүнгөндө. Жакшыларды ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлачы, жолдорунда ансыздан азабы көп, жок дебесе жылуу сөз арнайлачы. Жакшыларды ыйлатпай аяйлачы, жалгыздатпай жакын деп санайлачы, жолдорунда ансыздан азабы көп, жок дебесе жылуу сөз арнайлачы. Жакшыларды ыйлатпай аяйлачы. Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып. Ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен.